Бул видеодо сиздер Дэу Тико, Дэу Лабо жана аракет кылабыз Дэу Дамастарды тартканы. Ушул унааларды көрө аласыздар. Жалпыңыздарга ассалому алейкум! Жаңыдан көрүп аткандар, биздин каналга жазылышты унутпаңыздар, подписаться баскычын басып жана ар бир видеобузду үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Бүгүн 7-ноябрь 2021-жыл, Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Тикодон баштайлы. 2000-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмүн өлчөсөңүз эле болот эми. Тиколордуку айтылыш баасы 100 000 сом, коробка механика. Жана ушунун жанында Тико 1996, коробка механика, 150 000 сом. Унаа жабык. Силерденби? Жок, бул жакты көрсөтө берейин анда. 1996-жылы чыгарылган Тико, коробка механика. Салам алейкум, баасы канча болуп атат? Баасы 100 деп атабыз. 100 000 сом, а? Жакшы. Тиколор тартабыз только. Так. Матиз менен Тиколор аралаш туруп калыптыр. Азыр изденип тартканга аракет жасайбыз эми. Дэу Тико 1996, коробка механика. 110 000 сом. Айтылыш баасы. Ушунун аркасында дагы бир Тико 1997, коробка механика. Баасын канча деп атасыңар? 80 000 сом. 65. Айтмакчы, телефон номериңер барбы? Бар. Канча? 0708. 0708. 18 18 11. 18 18 11. Анан бир сурап коеюн деп атам, Тико менен Матиздер эмне аралашып мындай туруп калды азыр? Сиз билбедиңерби себебин? Жок. Ушундай туруп калды. Бир катар менен турчу эле да Тиколор. Кайсы канал? Машина кеч каналы. Өзү мындай аябай ыңгайсыздык болуп атат. Мурда Тиколор катарынан жакшынакай эле болуп турчу эле. Дагы бир жака которулду, өзгөрүлдү. Өз негизги катары Тикону билбедим. Так. Матиз калгандары арасында мындай Тиколор чыгып калып атат. Бул дагы маалымат кагазы жок экен. Эң төрүндө деле жалаң Матиздер. Тико 2000-жылы чыгарылган, коробка механика, 130 000 сом. Таң калыштуу болуп атат мага. Бул жума өзү Тиколор аз чыктыбы же Тиколор башка жака которулуп кеттиби, эч эле таба албадым. Эми кимиңиздер көрүп аткандар билсеңиздер, жаңы жерге которулган комментарийге да жазып коюңуздар. Кийинкисинде дагы кеңирээк, мурда сиздер көнүп калгандай кылып тартканга аракет жасайын. Эми Лабо катар жака өтө берели жол. Лабо катар жака келдик, баштадык анда. Могу Лабодон баштай берсек окшойт анда. Баасы канча болуп атат? 230. Бензинби? Бензин. Бир аз түшүп берем дейт баасынан. Нарашка бар. Узун борт заводской. Узун борт дейт, заводской. Боло турган баасы канча болуп калат колго тиери? 215. 215 000 сом ба? Боло турган баасы. Жакшы. Могу жерде Лабо турат. Канча деп атасыңар? 250. 1997. Бензинби? Лабону канча деп атасыңар? 260 кем. 260 000 кеми бар дейт. 1997. Дорожкасы бийигирээк экен, а? Так, уланта берели. Бул жерде Лабо, бунда дорожкасы бар. 1997 же 98би? 97би? Канча болуп атат баасы? 280 миң сом. Лабо канча деп атасыңар? 320. Дорожка жок, а? 320 миң. Бензинби? Лабо 2000 жылы чыгарылган. Канча деп атасыңар? 280 миң. Бензин, а, жок, газ экен, а бул? Заводской газ экен. Дагы бир Лабо, нарашкасы бар, 1994 жылы чыгарылган, 220 миң сом. Бензин. Лабо, нарашка бар. Канча болуп атат? 300 миң сом. 1999, бензин экен. Кете берели. Могу жерде жылы жаңыраак болуш керек ушул Лабо. Лабону канча деп атасыздар? 450. 450 миң. 2015. Свежий окшойт, а? Канча болду алып келгениңизге? 1,5 ай болуптур. 1,5 ай. Мынакей техпаспортто жаңы экен кагазда. 450 дедиңизби? 450 миң сом. Так, могу Лабону сурайлы. Канча болуп атат экен Лабо? 280 ака. 280. Бензин, а? Газ. Газбы? Газ экен. 1998. Силер канча деп атасыңар? 480. 480. Заводской каркасный тентте. Мынандай кабинанын үстүндө багажниги бар экен. 2017. Кожа салон. Кожа. Так, салон кожа. Ошо отуруштары жана могу рулю. Пробег канча болуп калды? 260. Газ болот эми, а булар? Газ. Канча деп атасыз, кандайсыз? 350 деп. 350. Нарашка бар экен, а? 350 миң. 2006, бензин. Лабо, бул да заводской каркасный тентте, кошумча мынандай крытый багажник дагы бар экен кабинанын үстүндө. 2018, газ. Так, арка тарабында көрсөтүп кое берели. Каркасный тент да жакшы, мына раздвижной, мыналары жылат, кийин дагы габариттүү чоң жүктөр дагы жүктөй берсеңиздер болот. Дөңгөлөктөрү төртөө тең жакшы эле абалда экен, мындай. Жаңы экен, 480 миң сом. Баасы. Канча деп атасыңар силер? 450 миң. 2014. Былтыр келген экен, а? Анда. Быйыл 2015тен баштап келип баштаганда өзү уруксат берилген. Так, анан уланта берели. Канча деп атасыз? Кандайсыз? Азыр бул машинаны саттыңызбы же? Айтыңыз саткан. 400 миңге сатып бердим. 400 миңге жакшы. Сатып берипсиз. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2015. Свежий перегонда бул дагы, а? 5-6 ай жүргөн. 5-6 ай жүргөн. Эми быйыл келген да баары. Жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүздө бир эле ушул эле сизде. Азыр дагы экөө свежий үйдө. Свежий. Эми эмдиги базар алып чыгасыз. Кече түнү түшүрдүк вагондон. Түнү, кече түнү түшүрдүңүз, а, ошондо? Эмдиги Бири мындай ак цвет, бири мындай көк цвет. 16. Аларды эмне кыласыз? Ошол эле турушунда кичине жууп, кичине полировкалап, полировкалап чыгасыз. эле кылып чыгасыз. Номер алабыз, пока номер алып. Номер аласыздар. А башка иш кылбайсыз эле да, серьезно, а? Мотор, коробка барды. Жакшы алар. Болду, аке. Күтөбүз анда эмдиги жума. Болуптур. Так, могу жерде Лабону көрсөтөйүн. 1994 жылы чыгарылган. Канча болуп атат экен, а? Канча деп атасыз? 300 миң. Нарашка барбы же жокпу? Бирок тешиктери турат экен, а? Коюп койсо болот да, кыскасы. Так, анан Мына акырында келип калыппыз, өзүм дагы билбей калдым. Дамастар чыкпады, а жок, ана жакта бар экен. Атайын барайлык, бул жакта дагы экинчи катар бар турбайбы. Ушул Дамас, Дамасты канча деп атасыз? 180 000. А азыр жанынан өтүп калсам, тартып коем. 1997, 180 000 сом. Дагы бир Дамас, 2001, 150 000 сом. Кайсыл лабо, мынабы? Болуптур, мейли, ушул лабода назар салып коелу. 1999, баасы канча болду? 320 000. Бензинби? Бензин, кеми бар дейт, документтери баардыгы жайында. Дагы бир Дамас көрсөтүп коеюн, 1996, баасы жазылган эмес экен. Мына болгону азыр ушул үч Дамасты байкадык. Ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк баса электер, басып коюуну унутпаңыздар.